Сиздердин башчыларга тиешелүү бир анекдот айта кетейин. Эки казак менен кыргыз дос болуп, анан Москвада ушу жол университетин бүтүп келишет. Анан бирөө Алматыга, бирөө Бишкекке келет. Дагы казак дос бир жыл өтүп өтпөй кыргыз досун чакырат экен, чай берип коеюн деп. Барса, эки кабат үй, шестисотый Мерседес, жашоосу укмуш. Анан сурайт да кыргыз: «Ай, былтыр эле экөөбүз студент элек, эмне, кантип мынчалык байып кеттиң? Мага бир секретин айтпайсыңбы мага деле?» деп. Анан «Жүр» деп Алматынын жээгине алып чыгып туруп, анан: «Мына могу жолду көрдүңбү?» «Ооба, көрдүм». «Ушуну мен салдым, – дейт, – мен жасадым», – деп. «Чекесинен 5 сантиметр, калыңдыгынан 1 сантиметр экономить этип койдум, мына ушинтип байып калдым», – дейт. Баягы кыргыз кайра келет. Келип туруп, 3 айдан кийин казак досун чакырат: «Кел, эми мен ответный чай берейин сага, келип кет», – деп. Келсе, казак досунан эки эсе байып алган кыргыз: үч кабат үй, Гелендваген мингени, дача. Анан: «Ай, сен 3 ай мурун эле бир комнат квартирада жашачу эмес белең, батирде батир жалдап, кантип байып кеттиң?» – десе, «Жүр» деп туруп алып чыгып, ушул жерде, анан тээ Кара Балтага чейин көрсөтөйүн, ушул жерге жол түшүш керек болчу, мен салбай койдум деп.